Так, достор, салам алейкум. Жети Өгүз, Ысык Көлдө Жети Өгүз, Оргочор деген айылы. Мына эки эстелик, достор. Бул эки эстеликти көрсөткөнүм себеби, көбү комментарий жазышат: «Оштуктар, силер сартсыңар», — депчи. Сарт деген сөз жок өзү. Сарт деген даже өзбектерде сарт деген сөз жок. В общем, сарт деген сөз өзбектерде жок. Сарт деп, «Оштуктар, силер сартсыңар» дегендер, мына эстеликти көрсөткөнүмдүн себеби, мына сарт аке, бул сарт деген мына бизден чыккан, кыргыздардын сарт акеси. Бул улуу ойчул сарт аке. Мына бул Тилекмат аке. Мына бул апамдын таятасы болгон, бул апамдын чоң атасы болгон экен. Ошондуктан, достор, сарт аке деген биздин, мындайча айтканда, уруу болот. Анан «Оштуктар, силер сартсыңар», андай мындай деген сөздүн бир аз түшүнүп алып туруп, анан айтсаңар болот. Так что ушундай, достор. Сарт деген, оштуктар сарт эмес, ушундай.